Gaz кетет, Spotify'dan кетет да. Чай үстүндө эле өз ара сүйлөшүп аткан сыяктуу эле сүйлөшөсүңөр да. Журналист дагы катышпайт. Журналист бар да, Руслан Ахматбек. Жо. Журналист, саясатчы, талапкер. Оппозиционер, митингге катышуучусу. Эксперт, талдоочу, сындоочу. Семетей байке датасы 7 декабрь беле? 28 декабрь 2006 байке. Декабрь эмес, ноябрь. 28 ноябрь ал Айбек барып каттатып келген. Андай болсо байке башта бериңиз, анан биз алып кетебиз деп улантып. Мен деп баштайын. Илгери. Ошентип баштаңыз. Болду, хорошо, давай айта бергиле. Jia Бизнес ассоциациясы өзүнүн 15 жылдыгын белгилөөдө. Бизнестин, айрыкча чакан жана орто бизнестин башын бириктирүү идеясы эмнеден жаралган? Жана Jia өз миссиясына жете алдыбы? Бул туурасында Jia Бизнес ассоциациясынын алгачкы төрагалары Алмаз Бейшеналиев, Семетей Өмүргазы уулу жана мурдагы аткаруучу директор Руслан Ахматбек эскеришет. Жаш ишкерлер ассоциациясы алгач бир кыялдануу менен башталган идея болчу. Алсак ошол учурда жаңы чет мамлекеттен биринчи жогорку окуу жайларды бүтүп келе баштаган жаштар ошону менен бирге Кыргызстандын ичинде эмгек рыногунда жаңыдан өздөрүнүн фирмаларын, компанияларын, бизнес ишкерликтерин негиздеп жаткан ишкерлердин ой толгоосунан келип чыккан бир бүтүн деп айтсак болот. Ошол учурда мындай уюшуп биргеликте иш алып баруу, андан кийин бириккен кызыкчылыктарды бирге колдоого түртүү деген сыяктуу түшүнүктөр Кыргызстанда мындай калыптан эле түшүнүктөрдөн бири болчу деп айтсак болот го. Бир чөйрөдө болгон ой толгоолорду алгач эки бизнес ишкер инициативаны колдоого алып ошо расмий түзүүчү болуп киришкен. Булар ошол учурдагы Замат компаниясы, Евраз Осмонов менен Legal Advisor компаниясы бар болчу. Ал Сүйүн Алиев деген бир агабыз. Ошол эки расмий түзүүчү катары киришип, анан Жаш ишкерлер ассоциациясы 2006 жылы ноябрдын 28-инде мамлекеттик каттоодон өтүп, Ушул ноябрь айында Айбек байке алып келгенден кийин эсимде. Чай менен печенье менен бири-бирибизди куттуктап, билесизби? Эсиңизде барбы? Чай үстүндө чоң бир жеңишке жеткендей болуп майрамдадык эле. Как раз ошо Семетей байкенин Нурдин Убукеев деген ишкерибиз бар эле, Эдил Абдыраев деп ушул кишилер ошол учурда биригип, андан кийин ишмердүүлүктө ошо Семетей байке активдүү түрдө колго алып, өзү дагы ассоциацияда активдүү роль ойноп, жетекчилик кызматтарды аткарды. Анан Семетей байкенин ар жагында ностальгияны жакшыраак билсе керек. Анткени ага чейин деле мен бизнес секторда ал кезде 5-6 жыл болуп калган иштегенимде. Чет өлкөгө чыкканда, чет өлкөлүк компанияларга эшигин такылатканда, сен кимсиң, каяктан келгенсиң, Кыргызстанбы, сен эмне иш кыласың дегенде көптөр суроо болуп болсо, анан мындай калоосуз жооп бергендер учурда болгондо, ушул кезде Украинадан бирөөлөр келген эсимде. Украинадан болсо, ушул украинский ассоциациядан өкүлдөр келген. Анан өкүлдөрү келгенде ассоциациянын генеральный директору чуркап чыгып, аларды прям кучактап, тосуп, аябай жылуу тосуп, чайын берип, аябай жакшы мамиле кылганда, анан ошол кезде мен түшүнүп калдым, эгер сен жалгыз болсоң, көп деле ысык мамиле көрсөтпөйт экен да. Анан ассоциация деген нерсе бул чоң нерсе деп, анан ошол себептен мен дагы эки кол менен колдоп бул ишти келгиле, түзөлүк, баштайлык деп акырын баштадык эле. Бирок башында билесизби, структура боюнча бир канча убакыт өткөн биздечи. Структура түзүү, анткени биз оюбузда жок болчу да, кандай болот, эч кандай бир тажрыйба жок болчу да. Структура түзүү боюнча көп убакыт алып калды байке, билесизби, 7-8 айга чейин алып калган, Биринчиден материалдык жактан колдоо табыш кыйын эле. Бул ишти профессионалдуу деңгээлде билген адис тартыш, ошол ассоциациянын ишмерин жүргүзүштө эле кыйынчылыктарга турду. Анан ошол учурда мындайча айтканда алгачкы 1 жылды, 2 жылды бул изденүү менен өткөн жыл деп атасак деле жаңылбайбыз го дейм. Мен ошол изденүү жылдын эмесине келип калдым да. Мен өзүм башында мүчө болчумун ассоциацияга, анан бир-эки иш чарасына баргам, бирок мындай ал убакта толугу менен эле түшүнчү эмесмин, бул ассоциация эмне кылат, мүчөлүк акча болтурчу, анан кандай болуп бизге пайда алып келет. Бирок барчу мага бирок жакчу жерлерде иш чаралар өтчү. Анан кийин мен ошол бизнесим банкрот болуп, анан мамлекеттик кызматка жумушка орношуп, анан кийин ал жерден да чыгып анан
ошол убакта координатор бар болчу Искендер Ормон уулу. Ошол киши чакырды, ушундай ассоциациябызды кайрадан мындай реорганизация кылып түптөбүз жаңыдан, анан сен директор болуп иште депчи. Анан мен эсимде да ошо кишиден чыккандан кийин офиске барып Google'га кирип жазгам да орусча чем занимается бизнес ассоциация депчи. 2-июнь эсимде 24 ишкер чогулуп, анан биз Семетей мырзаны төрага кылып шайлап, ошол жерде башкаруу кеңешин дагы шайлап, анан ошо менен баштаганбыз да. Анан Алмаз мырза айтпадыбы, акча жагынан бир тартыш болчу. Анан эмнеден баштайбыз деп эле эксиз ой берчү. Анан эсимде ошондо башкаруу кеңеши чогулуп, Саламат деген байкебиз бар болчу. Ошол айтты, Руслан деди, азыр муну кантип баштайбыз билесизби, ишкерлердин санын чоңойтуш керек деди, көбөйтүш керек. Давай мен 2 кой соёюн, кафемде ишкерлердин баарын чакыралы, анан ошол жерде коноктон, анан ошол жерде биз өзүбүздүн максатыбызды, миссиябызды, бүт баягы эмне иш кыларыбызды жарыялайлы элге ачык деди. Анан ошол жерде эсинде конок чыгып аябай көп ишкерлер келген, анан максаттарын баарын жарыялап, анан ошондон баягы бул иш жүрүп кеткен да. Кыргызстанда биринчи мындай кыргыз ишкерлердин башын бириктирген, анан эси кыргыз ишкерлер болгон, эми кыргызстандык ишкерлер болгон, анан толугу менен ишни ишкерлер алып барган көзөмөлдөгөн мындай уникалдуу бир платформа болчу да. Мындай чу дегенде эле донордун акчасына таянбай, ошо ишкерлердин чогулткан мүчөлүк акысына таянып, мындай бир түптөлгөн, анан мүчөлүк акыга кызмат көрсөткөн бир ассоциация. Анан ошол эле учурда бизде да бир намыс деген бар болчу да. Анткени ал кезде биздин республикабызда бул Бишкекский деловой клуб, торгово-промышленная палата, МДС, анан МЧМ бар болчу да. Бирок МДС жалаң чет элдик компаниялар бар болчу. Ошол учурда МЧМ, анан МДСте болгон мүчөлөр ошол эле учурда көп учурда МЧМдин мүчөлөрү болчу да. Анан мындай жана Руслан мырза айтып кеткендей таза кыргыз ассоциация жок болчу да. Ошондуктан биздин башыбыз болсо бул мындай күчтүү ишкери, күчтүү өлкө болот деп ошол слоган менен өзүбүздүн иш чараларыбызды, миссиябызды ушулга эме алып барганга аракет кылдык да. Бул Jia бизнес ассоциациясынын тарыхы жөнүндөгү подкаст. Ага алгачкы төрагалар Алмаз Бейшеналиев, Семетей Өмүргазы уулу жана мурдагы аткаруучу директор Руслан Акматбек катышууда. Кыргыз колориттеги, жергиликтүү колориттеги бир идея, инициатива болуп калды. Анан ошол учурда бир ой толгон негизинде биз ошо Кыргызстандагы бизнести сырткы бизнес менен кантип байланыштыра алабыз, Кыргызстандын потенциалын кантип сыртка жарнактап, ошону элге жеткире алабыз, кантип сырттан потенциалдуу инвесторлорду тарта алабыз. Ошол эле учурда Кыргызстан ичинде саясатка кирбестен, саясий түшүнүктөн сырткары түз гана ошо бизнес секторунун кызыкчылыктарын бирге кантип көздөйбүз, мамлекет менен чечилбей келаткан бир топ маселелерди, көйгөйлөрдү кантип ушундай демилгелей алабыз деген идеянын негизинде биригип, анан ушул идея бүгүн ошо алгылыктуу өзүрүн көрсөтүп жатат окшойт. Алмазбек, эсиңиздеби 2007 эле 2008-де Хаятта чоң бир форум уюштурулган, мен ошол кезде мүчө болуп да баргам да, анан барсам Алмазбек сүйлөп аттыр. Дүйнөнүн соода көлөмү момча экен, анан Кыргызстандын үлүшү ошончолук эле экен деп бирдемеде айтты. Баягы кичинекей бир сан айтты да, мен ошону аябай таң калгам да, ушундай ойлонушат экен адамдар депчи. Кантип ойлонгон деп аябай таң калып алгам да. Эсиңиздеби? Түзүлгөн жылдан баштап эле 2007-жылдан баштап чет мамлекеттерге кыргыз ишкерлерин уюштуруп экскурсияларга алып чыга баштадык. Ошол чет мамлекетте өтүп аткан ярмаркаларды көрсөтөлү, ошол идея пайда болсун, ошо бизнес контакттарды түзөлү, ошол биргеликте балким шериктеш иштерди алып барышат деген максат менен бир топ мамлекеттерге иш сапарлар уюштурулуп баштаган. Эң биринчиси бул Кытайга, Гуанчжоудо болуп аткан чоң бир ярмаркага бизден бир 10га жакын ишкерибиз барып келген. Ошол менен биринчи биздин иш сапарларыбыз башталды. Андан кийин 2007-жылы Индияда Дели шаарында өткөн чоң бир иш-чарага бир 15ге жакын ишкерибиз барып келди. Анан ошентип Түркия мамлекетине болгон, Германияга, Швейцарияда болгон иш-чараларга катышып отуруп, анан биздин ишкерлердин дагы мындай бир кругозорлору өсө баштады десек жаңылбайм. Бизде ар кандай мүчөлөр бар да. Биз бир гана ушул Бишкек же Бишкектин жанында жайгашкан айылдар эмес, башка областтарда ишкерлер бар болчу. Биздин бир мүчөбүз бар эле, эми Стамбулга барып, Стамбулда тияктагы бизди аябай катуу тосуп, Босфор туру уюштуруп биз үчүн Азия менен Европанын ортосунда. Анан ошол кезде биздин мүчө карасак, ошол теплоходдо көлөштөн жүрөт.
ушунда биз болсо ошондон кийин кичине мындай как бы дресс-код киргизе баштадык да. Сыртка чыккан, чет элге чыккан ылайыктуу бир кийим менен мындай уже кийинип келгиле депчи. Эсимде бар, Сементе мырза экөөбүз бир кореялыктардын бир иш чарасына катышканбыз элчиликтен. Анан Сементе мырза мага айтканда, Руслан көрдүң мурун биз мындай иш чараларга аз эле катышчу элек, анан азыр көп катыша баштадык деген, биз экөөбүз аябай кубанганбыз да. Ой деп, башында биз ушундайларга катышканды эле баягы кубанып эле жүрчүбүз да. Азыр мына Жия жанагы Алмазбек айтпадыбы, четке чыгарды депчи, канча ишкерди. Америкага эле мен акыркы эсимде кеткениме 5 жыл болду. 690 ишкерди алып барып келиптир Америкага. Бул аябай чоң бир жетишкендик деп ойлойм да, себеби дегенде мурун баягы казак коллегалар менен кезиккенде казак коллегалар баягы мисалы презентация кылып Америкага, Европага тиги барган немелерин көрсөтөрчү. Мен ойлончумун, бу кантип барышат аяка депчи. Кайсы акча каяктан таап. Анан бара-бара бул Жия үчүн бара-бара эме болуп калды мындай. Күнүмдүк эле бир көрүнүш болуп калды да. Бул негизи ушул кыргыз ишкеринин жетишкендиги да, кааласа дүйнө менен иштей ала турганын бир көрсөткүчү да. Бул Жия бизнес ассоциациясынын тарыхы жөнүндөгү подкаст. Ага алгачкы төрагалар Алмаз Бейшеналиев, Семетей Өмүргазы уулу жана мурдагы аткаруучу директор Руслан Акматбек катышууда. Жия ишкерлер ассоциациясынын юридикалык формасы бул юридикалык жактардын бирикмеси деп түзүлгөн да. Анан ошол учурда мүчө катайын десең, эми сиз жогоруда белгиледиңиз, чакан жана орто бизнесмендер, жаңы бизнестер. Ошол экилер өздөрүнүн ишкерликтерин мамлекеттен регистрациядан өткөргөндө көбүнчөсү баягы ЧП жөнөкөй мекеме катары негизлешкен да. Биз юридикалык жактан аларды мисалы мүчө катары ала албай кыйналчубуз да. Баягы өзүбүз түзгөн мекемеде эле кайра ошо мүчөлөрдүн санын көбөйтүү боюнча ушундай юридикалык тоскоолдуктарыбыз бар эле. Бирок бара-бара кыргыз бизнесинин өнүгүшү дагы параллелдүү түрдө жакшы таасирин тийгизди да. Бир мисалы катары атын жөнүн айтпай эле коеюн. Ал киши башында кичинекей мындай комок сыяктуу таттуу мындай соок эмелерди, пирожнолорду сатчу да. Андан кийин ал киши Комфорт базарында кичинекей чакан строй материал сатчу. Азыркы учурда анын строй компаниясы бар. И чоң леген склады бар да, уже ал кезде көлөмү балким бир жылдык көлөмү бир $10,000 же $15,000 деп айтсам, азыр бир канча миллион доллар деп жаңылбайм деп айтсамчы. Жияда ишкерлер Жия менен чогуу өстү да. 2000 кайсы жылы, 11-жылы эле же 12-жылы бир ишкерибиз бир 10 кабаттуу үйдүн пайдаланууну түптөгөн да. Ошондо баарыбызды чакырып ошол жерде кой союп антип мен аябай таң калгам, мен мындай фантастика кадай сезилген да мага. Кантип бир ишкер ушинтип үй курат депчи. Анан кийин компаниялардын саны 30-40ка чыгып кетпеди. Анан аябай кызыктуу эмелер болду. Мисалы бир ишкерибиз мончо салып, чоң бир мончо салып, анан ошол мончону тесттен өткөрүш керек болуп калды да. Анан биз ушунча көп кишини ошондо мончого түшүрдүк. Өзүбүздүн мүчөлөрүбүздү, партнерлорубузду, жадагы элчиликке чейин баарын бекер мончо калып барып түшүрүп тесттен өткөрүп, анан ошол мончо азыр ийгиликтүү иштеп атат да. Аябай сонун бир уникалдуу бир Жиянын тарыхы. Бул Жиянын бир чечмелениши бар, ишкерлер чечмелеп жүргөн баягы. Жакшылыктын, ийгиликтин ачкычы депчи. Анан бирок ошол сиз айткан маселе бир көйгөй болду. Биз качанга чейин жаш ишкерлер болуп жүрөбүз. Анан Кыргызстанда баягы жаш ишкерлер десең анча-мынча жерлерде кабыл ала бербейт экен да. Булар жаштар, буларга болор дейт, отура берсин дегендей бир мамиле бар экен да. Анан Саламат байке тамашалап, биз анда атыбызды Карган ишкерлер ассоциациясына өзгөртүп албайлыбы деп тамашалаганда, Жия эмес Кия деп айтпайлыбы деп. Бирок жаш ишкерлер дегендеги ат бул курактык жактан жаш эмес, бул биринчи идеяда бул Кыргызстан эгемендүүлүктө жалпы эле бизнес тармагы Кыргызстан үчүн жаш болуп эсептелет. Анткени биз жеке менчикти Кыргызстанда өздөштүрүп жатканыбызга 30 жылдын гана жүзү болуп атат да, эгемендүүлүктөн бери. Советтер Союзунун убагында билесиздер, жеке менчик ишкана деген түшүнүк болгон эмес. Андыктан 2006-жылы мындайча айтканда Кыргызстандагы жалпы эле ишкерлик секторун жаш деп эсептөөгө болот. Башында баягы Жия билесизби түзүлгөндө бир жылдан кийин буклет жасадык да. Анан буклет Жиянын таанытуу буклети да. Анан жасап алып аябай кубанып, анан баягы бир как раз бир бизнес бирдеме форум болуп, анан ошол жерде тамакта толтур бизнес ассоциациялар болуп
анан ошол жака таратып мындай мактаныпчы. Анан ошол жерде бир эжек ачып алып мынтип карап туруп, ой, а чё все мужики дейт. Анан чын эле карасак бир да айым ишкер жок экен. А бизде айым ишкерлер ошол кезде жок экен да. Азыр мына бир 30% айымдар болуп калыптыр ишкерлер. Айым ишкерлер ар дайым эле бар болчу, бирок болсо мындай нерселер көп деле мындай катышчу эмес да. Анткени алар болсо таң аттан кечке чейин базарда алып сатат, анан үйгө келип болсо балдарын багыш керек, тамак жасаш керек өзүнө, анан бизнес ассоциация тияк мага катышуу менен көп деле иликтенишмес. Бирок эмени бизнести биринчи ушу айымдар баштаганда чылмак болуп. Туура. Бул Jia бизнес ассоциациясынын тарыхы жөнүндөгү подкаст. Ага алгачкы төрагалар Алмаз Бейшеналиев, Семетей Өмүргазы уулу жана мурдагы аткаруучу директор Руслан Акматбек катышууда. Дагы эмне иштейт экен, баарын эстеп чыктык. Оңой болот го, 4-5 жыл деле кассетаны түрүп атасың. Меники кыйын болот. 2006. Эң эмеде проблема эме болчу. 2-3 жыл иштеген баланы биз аймакка жиберчүбүз. Сен дүйшөнсүң, сен биринчи мугалимсиң, сен барышың керек, сен ишкерлерди окутушуң керек десе. Байке мен кантип дүйшөн болом аякка барды. Баягы зарплатасы дагы аз, 15-20 миң сырттан келген эл аралык уюмдар ошолорду таң кала берчү да. Силер эмне соцпакет бересиңер оларга? Айлыкты көп коесуңарбы, үй алып бересиңер? Жок. Биз айтчубуз да, биз 15 миң сом айлык беребиз, анан дүйшөн биринчи мугалим менен дүйшөн деген кинону көрсөтөбүз. Сен ошосуң деп туруп анан жиберебиз деп ошол жаш балдар барып аймакты мындай көтөрдү да. Биринчи Ошто ачылды биздин филиалыбыз. 2009-жылы болчу, ошол эсимде. Мелис Суран уулу деген ишкер менен учуп бардык. Ал жерден Оштого ошол Jiyаны колдойбуз. Ушундай бизде дагы Jiyага окшогон ассоциация болуш керек. Биз ошонун бир бутагы болобуз деген Оштого жакшы дилгир ишкерлер чогулушуп ушул идеяны колго алышты. Анан ал жерде ошто мэринен баштап мамлекеттик кызматкерлер менен жолугуп идеяларыбызды түшүндүрүп, анан Оштодо салтанаттуу түрдө ачтык эле. Бүгүн Jiya жалпы аймактарда активдүү иштеген мамлекеттин орун баягы жерден алып жардам берген бир уюм катары иштеп келатат. Ал жагынан ошол Jiyanын коомго кошкон жакшы жактарын дагы мындай өзүнчө бир талкуу катары алып чыкса болот болуш керек. Jiyага окшогон ассоциациялардын эң маанилүү балки эмеси ийгилиги эме болбодубу? Өкмөттүн колу жетпеген иштердин баарын көбүн жасашты да, өкмөттөн күтпөй. Жада калса өкмөткө да жардам берип, мисалы мен эсимде бар, өкмөткө келген анча-мынча делегацияга да жардам беришип, биз ишкерлерге, баягы сырттан келгендерге ушинтип эле тосуп, аларды презентация кылып, аларга жергиликтүү ишкерлер менен мамиле түздүрүп эле ушинтип эле көп иштерди аткардык да. Бир убакта биз ушул Jiyада ишкерлер, кыргыз ишкерлери дүйнө менен иштешчү. Америка менен деле, Япония менен деле, Түркия менен, Россия менен деле, казактар менен. Биздин Министерство промышленности билесизби, жанагы агентство эмес, ал кезде эмне по привлечению прямых инвестиций. Ошонун канцелярлык эмелерин бар, муктаждарын биз эме анча-мынча баягы коноктор келгенде бизде баягы бюджет чектелүү болот, анан биз ошол жерде биздин ишкерлерибизге таянычыбыз да. Баягы коноктор келгенде кошумча кылып ошол башкаруу кеңешинин төрагасына чалып акча сурап, бул биздин мамлекетибиз, биз колдоп коелу деп ошентип отуруп, мындай майда чүйдө бир түрлүк иштерге мындай жакшы. Ошону мен оюмча азыр ошо мамлекет ошону колдоно албай койду да. Эгер ушундай ассоциациялар көп болсо, негизи кыргыз эли баягы өкмөтүнө эмесине аябай эле жардам берет экен да, жалпы ойлонот экен. Jiyanын тарыхы. Алмаз байке, сизге сөз таштабай эле баарын сүйлөп салдык. Биз кылчыбызды кылып, онубузду элегибизди илип коюп отурабыз да. Анан сүйлөп атканда угуп атпайм ошол. Жаңы болгон нерселерди, жакшы нерселерди. Жакшы, мына азыркы күнү айтып атасыздар, миңдеген мүчөгө жеттик деп, бул идеянын ишке ашып жаткандыгынын жакшы бир көрсөткүчү деп айтсак болот. Эсимде баягы биз Jia менен чогулганда, бир жерге барганда же эмеде сурай берчүбүз, бизде канча ишкер бар деп саналуу. Анан баягы эле Атабыл Дегенбердиев, Эмил Үмүталиев, анан Аскар Салымбеков деп анан бүтүп калчу. Бул ишкерлерди бизге алар жаңы Табыл Дегенбердиевтерди, жаңы Салымбековдорду, жаңы Үмүталиевди эч ким бербейт экен да. Ама Семетей мырзалар барып ушул Табыл Дегенбердиев, Табылды, Эмил Үмүталиевтер болот экен. Аял ишкерлерге келгенде так эч ким билчү эмес да, ким бар деп эле элдер бири-бирин карап,
ошол менин оюмча ушу ишкерлердин классын биз түптөсөк Кыргызстанда ошо ишкерлер өздөрү өнүктүрүп кетет да. Мындай жалпы караганда жия болсо өзүнүн мындай глобалдуу максаттарына жете элек да. Анткени буга себеп бир канча себеп бар. Бул эң биринчиден бул биздин саясий кырдаал азыркыга чейин ушул биз түптөлгөндөн бери бир 3-4 төңкөрүш болду го. Алар болбосо биз эч жагы эле мындай Кыргызстандын даңкын эми чет өлкө угузуп чоң ишкерлер чыкмак деп ойлойм да. Өткөндө сендерге жиянын аппараты мурунку иштеп кеткендерди чогултуп чакырды. Анан барсам жия учурда 60 киши иштейт экен жияда Кыргызстан боюнча. Оозум ачылып калды. Жияда 2001-жылы төлөгөн балдар иштейт экен. Айланайын мен ошол жерде оозум ачылып отурду да кечке буларды карап кайсы жактан таптырса бутырап көбөйүп кетти жүрүнчү. Бул Жия бизнес ассоциациясынын тарыхы жөнүндөгү подкаст. Ага алгачкы төрагалар Алмаз Бейшеналиев, Семетей Өмүргазы уулу жана мурдагы аткаруучу директор Руслан Акматбек катышууда. Көп жылдан бери болгон мүчөлөр болсо, кичине мындай негативный комменттер айтып атат да. Эмнеге көп илгеркидей көп иш чара болбойт, эмнеге биз өсө албай атабыз депчи. Мен айтып атам, негизи жия силерге бир гана ачкычын беребиз да, эшиктинчи. Анан ушул эшикке жакындап, эшикти ачкыч менен ачып, ушул эшикке кирүү бул силердин аракетиңер болуш керек деп. Эгер болсо инсан өзүн өстүрбөсө, ал кантип дүйнө менен чогуу өсөт да. Анткени мен азыр сурап атам, азыркы учурда блокчейн, жанакы электрондук коммерция секторунда ушул эле маркетингде жаңы көптөгөн жаңы нерселер бар. Эгер болсо өзүңөрдү өстүрүп, мындай китептерди окуп же кандайдыр бир дүйнөлүк глобалдык бир изданияларга подписка болуп, интеллект жагынан болсо өзүңөр өстүрсөңөр, силер үчүн мындай азыркы глобалдуу бизнес оңоюраак болот десем, ушундай кылыш керек экен деп. Биз жардам беребиз дедик да. Биздин ишибиз болсо, ошол жакта болгон жергиликтүү ассоциация менен болсо мамиле куруш бул биздин жумушубуз. Бирок болсо отуруп эле алма буш озмот иштеген болбойт азыркы учурда. Мисалы, башында чет өлкөлөр менен жолукканда эсимде, баягы эки жака жолугат да, бир жака кыргыз ишкерлер, биздин жиянын мүчөлөрү, бир жака чет өлкөлөр да. Анан чет өлкөлөр баягы лептопторун алып чыгып, кагаздарын жазып, калькулятор менен эсептеп келет. Анан биздин кыргыздарга сурайт, эмнеңер бар десе. Баягы көбүнчө кыргыз ишкерлер эме да. Айтып койчу, мен реальный проектим бар деп ушинтип тиришет да. Кийин бара ошо кагазга ушинтип эсептөөгө өттү да. Бул кыргыз ишкерлер эме да, көп нерсени даяр күтөт да. Өзү акча чыгарып эмет берүүгө бар эмес, жалпы алып келгенде ошол культура бизде эми жайгашып атат да. Мен бир барандуу ири бир ассоциациянын төрагасына, чет өлкөлүктөр мүчө болгон ассоциацияга сурагам да, силер мүчөлүк акыны кантип төлөйт, проблема чыгабы дегенде, ал менин суроомду түшүнбөй болгон да. Эмнеге проблема чыгыш керек депчи. Такыр чыкпай, өзүлөр төлөйбүз, өзүлөр алып келип берип. Мен аябай таң калам да, бизде болсо мүчөлүк акы жашаган үчүн мүчөлүк акы төлөө маанилүү, бирок бизде мүчөлүк акыны баягы эме болуп көрүнүп калганда, мындай баары текиш эмес да. Кээ бирөө мындай өкмөттөн күткөндөй эле күтөт да. Ал дагы кыргыз ишкердин ушул эмеси. Мындай издержкасы, өсүү. Бирок келечекте мен үмүттөнөм, эгер болсо биздин азыркы атменелер туура бир политика жүргүзсө, инвестиция жагынан болсо туура бир среда түзсө, Кыргызстандын өнүгүшү бул кыска мүнөттө болгон бир нерсе. Жумуштан коркпогон, интеллектуалдык потенциалы болгон көп жаштар бар да. Экономика деген ишканалардын, ишкерлердин топтому да. Анан ушул ишкерлер бизде канчалык көбүрөөк болсо, жия ошогон ассоциациялар Кыргызстанда канчалык көбүрөөк болсо, мен ойлойм, бизде анткени жаңылыкты дагы, инновацияны дагы, өнүгүүнү дагы алып келген ошол ишкерлер экен да. Кыргызстан өзүм тез эле ушул өнүгүп, мындай татыктуу ордун алмак да. Абдан жакшы маселеге тийди да. Бул өлкөгө инновацияны да жаңылыкты алып келе турган адамдар ишкерлер депчи, эң туура нерсе.
бул ишкерлер, жакшы ишкерлер өзүнчө эле бир университет сыяктуу да. Өзү эле толтур адамдарды тарбиялап, өзү эле рынокко эмгекке кадрлар даярдап, мына бүгүнкү күнү биз билим берүү тармагында чала тарбиялап чыгарган адистердин баардыгын ошо ишкерлер өздөрү такшалдырып, чыныгы рынок шарттарына даярдап жатышат да. Ошол эле учурда инновацияны, технологияны да ошо ишкерлер алып келип атышат өлкөбүздүн ичине. Муну тарыхый аспектинен да карап көрсөңүздөр болот. Мисалы, ошо кервендер жүргөн жибек жолу баягы эмесин эле карап көрүңүздөр, системасын эле. Ошол учурда Кытайдан чыгып Европага же Индиядан чыгып Европага кетип жаткан бизнес коммуникацияны карап көрсөңүздөр, ошо жаңылыктын баары ошо бизнесмен ошол учурда кервендер аркылуу жетип турганда, туурабы? Кытайдан мындай жаңылык чыгып туруп, ошол Орто Азияга ошол соодагерлер аркылуу жетип, анан ал жерден башка жерлерге тарап дегендей. Ошондуктан бул бизнести бир эле акча, анан бир эле салык катары көрбөш керек. Бул бизнес көп нерсенин баягы башталгычы деп айтуу эң туура. Жия бир гана ушу бизнес эмес, бир топ социал тармагында бир жаңы маданият алып келди деп айтсам жаңылбайм. Анткени азыркы учурда көптөгөн биздин мүчөлөр болсо бир гана өзүн ойлобой, өзүнүн бизнесин ойлобой, ушул эле учурда коомду, ушул эле учурда өкмөттү ойлоп, өзүнүн жумушун, ишин ийгиликтүү алып барууга аракет кылгандар көп да бизде. Жиянын тарыхы. Баке, Женевада кандай аба ырайы? Женевада аба ырайы жакшы, бир аз жаан жаап атат. Ошол Кыргызстанга караганда жылуураак окшойт, салыштырмалуу. Канча температурасы азыр? Температура бүгүнкү күнү 14-13 көрсөтүп атат. Даана Бишкекте айтпайбы? Бизде эле жаан жаап атат, 14-15 бизде. Биз аябай сук. Жакшы. Амалбеке? Женевадан сиздерге ысык салам. Кыргызстан дайым өркүндөп өсө берсин, ошонун ичинде ишкерлерибиздин дагы иши алдыга жыла берсин. Сиздердин ишиңизге чоң ийгилик каалайм, урматтуу Ислам мырза, Семетей мырза, баарыңыздарга. Сизге дагы ийгилик. Рахмат. Анан ошо Жиянын өлкөбүздүн жакшылыктарында жолугуп жүрө берели. Буйрса. Рахмат. Чоң рахмат, болду, жакшы болду. Ийгилик болсун.